Кыргыз жери, сүйөм сени, сүйөм сени жанымдай. Түн жок сенин түнүң окшош, таң жок сенин таңыңдай. Жалал Абад СКС фондунун эбиден ушундай теплица курдук. Ошол кошуналар, аял биригип, ушу биздин эшиктин алдына ушундай теплица, 40 квадрат метрдеги теплица курдук. Ушул жерге быйыл бадырын, помидор, баклажан, болгарский, кабак эккенбиз, анан патиссон эккенбиз. Анан бул жака дагы кичине бир нерселер эккенбиз, бирок аябай жакшы эле болду. Туз ушул татаалыраак болгондуктан, бизде шамал постоянный болот, анан суук болот, шамал жакпайт бул жерде. Ошол үчүн мына теплицанын пайдасы аябай сонун да. Эшикке мисалы бышыра албайбыз биз. Мен эшикке бышырып көргөм мына эмелердичи, вообще болгон эмес. Бир жамгырда же бир шамалда эле уже эме болуп кеткен да. Анан мына кыйынчылык эми сөзсүз, эми кичине убагында караш керек, убагында сугарыш керек. Бизде суу проблема да. Мына жактан каналга суу келбейт, таза суу иштетпейбиз, только мына жактан насос менен соруп суу иштетебиз да, суу гана проблема болот. Анан утурунда карайбыз, анан мына ошо градустарды утуруп карап турушубуз керек. Бизде кечиндеси градусубуз аябай төмөндөп кетет. Кечээ күнгө чейин эле мына -7 градус, -8, 7-8 градуска чейин төмөндөп кетип. Анан мындай кылып кошумча ичинен дагы пленка тартканбыз. Бул баягындай термос сыяктуу болот экен дагы, үстүнөн түшкөн нымдуулук, мындай тер, мындай тамчы мына жалбырактарга тийбей, мындай аябай жакшы болот экен да. Бул аябай жардамы жакшы экен. Немени дагы, бадыраңды дагычы, ылдыйкы эски жалбырактарын мынтип кыркып алып туруш керек. Анан ушу жалбыракка кеткен азыктар мөмөгө кетет да. Мына көрдүңбү, саргайып калган жалбырактарды, эски жалбырактарды. Долбоордун негизги максаты биздин аялдардагы аялдар үчүн аябай жакшы максат экен. Мага аябай жакты, биздин аялдарга жакты. Себеби мына эшиктин алдында өзүңөр ушундай жер жемиштерди өстүрүп, ар бир үй бүлөнүн бакубат жашоосу үчүн ушундай жакшы нерселерди уюштурган үчүн аябай жакшы ыраазычылык билдиребиз аялдардын атынан. Аябай жакшы нерсе экен. Артыкчылыгы эми эшиктин алдынан органикалык таза жер жемиштерди жесең кандай жакшы. Мына базардан барып алып келгенче, эшиктин алдынан алып жейсиң, свежий, дары кошулбайт, дары салбайбыз биз, только ушул өзүбүздүн. Анан бул теплица мына ушул СКС Жалал Абад анан КОЙКА буюмдарынын эсебинен эгилди. Кандай жакшы кошумча жардам болуп атат бизге. Убагында ушундай тургузуп, ушундай консультацияларды берип атат бекер. Аябай жакшы да. Бул дагы аялдар үчүн аябай өтө жакшы нерсе. Асылым жерим, ардагымда, арналат сага ырларымда. Асылым жерим, ардагымда, арналат сага.